Ош шаары дагы бир мода үйү менен толукталды. Аль Фараби аталышындагы мода үйү саркеч жана сапаттуу кийимдерди сунуш кылат. Анда ачылышына карай кардарлар үчүн 20%дан 70%га чейин арзандатуу каралган. Фараби! Аль Фараби мода экинчи борбордо ишмердүүлүгүн баштады. Дүкөндүн ачылуу салтанатына өзгөчө даярдык көрүлгөндүгү байкалат. Мода үйүнүн жетекчисинин айтымында, экинчи борборго ачууга кардарлардын суроо талабы негиз болгон. Үчүнчү дүкөнүбүздү ачып атабыз, Аль Фараби Fashion Home деген ат менен. Биз 5 жыл мурун Жалал Абадта ачкан болчук. Анан 2017-жылы Бишкек шаарында Азия Молл деген чоң торговый центрдин ичинде ачтык. Ишкерчиликтин башатын жанданткан бул сыяктуу саамалыктар калаа өнүгүүсүнө да маанилүү экенин белгилешет. Анткени жеке ишкерликтин аракети менен жергиликтүү казынага да салым болот. Бул ишкана, өзүңүздөр билесиздер, Бишкек шаарында, ошондой Жалал Абад шаарында өзүнүн дүкөндөрү менен маалымдуу, элге кабардар. Бүгүн ушул өзүнүн филиалын Ош шаарында ачып атат. Бул үчүн биз чоң жаңылык, жакшынакай бир саамалык болуп эсептелет. Бунун аркасынан биздин шаарыбыздын бюджетине кошумча акча каражаттары түшөт. Башкача айтканда, шаарыбыздын өсүп өнүгүшүнө өзүнүн бир салым кошот деген чоң үмүттөбүз. Ишканабы же соода борборбу сөзсүз ачылганда, бул медиа өнөктөштөр менен кызматташат да. Бул жакшы эле саамалык. Биз дагы, Жетинчи канал, ар дайым ушул соода борборлору менен, ушундай тейлөө борборлору менен кызматташып келебиз. Биз 5 жылдан бери ушул Аль Фараби соода борбору менен кызматташып, алардын ийгиликтерин көрүп атабыз, аларга биз өзүбүздүн кызматыбызды кылып атабыз. Аль Фараби соода үйүнүн ачылуусу өзгөчө шаар тургундарын да кубантты. Ал эми дүкөндүн дайымкы кардарлары кийимдердин сапатына өзгөчө баа беришет экен. Анан калса, капчыкка да ыңгайлуу дешет. Бул Аль Фарабинин дүкөнүнүн ачылганына биз, Оштун тургундары, аябай сүйүнүп отурабыз. Себеби дегенде, Жалал Абадка барып биз покупка кылчубуз. Азыр эми Ошко келип калды. Буюрса, жакшы выборлору бар бул магазиндинчи. Ошонусу менен Аль Фараби менин дүкөнү аябай жагат. Мода үйү кардарлардын капчыгын эске алуу менен арзандатуу акцияларын жарыялашат. Бул мезгил мезгили менен орун алат. Акциялар, скидкалар жүрүп атат. Скидкаларыбыз, например, 10 миңдик товар алса, 2000 товар кошулуп берилет, 10 миңдик товар алса, 7000дик товарга чейин кошулуп, белектер кошулуп берилет да. Аль Фараби мода үйү 2013-жылы ишмердүүлүгүн негиздеген. Ушул тапта Бишкек, Жалал Абад жана Ош шаарларында жумуш менен камсыздап келет. Ал эми ачылуу аземине келген жалпы коноктор үчүн оюн зооктор уюштурулуп, таттуулар тартууланды. Аль Фараби соода үйүнүн Ош шаарындагы дареги: Монуев көчөсү, 83, Ош мунарасы, биринчи кабат.